İşkerlerge en tüzden tüz tiyeşesi var. Janalarga degen aybay katu tiygen. Bul janagı ugu korgo organdarının jana ayrıkça tekşerüü organdarının kesepeti bolup atdı. Ошон үчүн биз туруктурукту сактап калыш үчүн айрыкча ноябрь, декабрь, январь айларында биз иштеп аткан убакта бүт укук органдарын чогултуп айтканбыз. Ишкерликтерге деген кийлигишпегиле, жөндөн жөн текшерүүлөр менен жадатпагыла. Анткени эгерде тимей койсок, алардын текшерүүсү менен бизнес өксөйт, инвестициялар токтойт, ишеним азаят. Жеке ишкерликтердин мамлекеттик стратегияга жүргүзүп аткан саясатка. Ошонун негизинде салыктар төмөндөйт, бажы төлөмдөрү түшпөй калат, соода сатык токтойт, ошентип экономикалык кризистик күчөтүмөкпүз. Көмүскө экономикада жогорулайт. Ого да, сөзсүз түрдө да. Анткени экономика эгерде сен ачык айкын иштей албасаң, сөзсүз түрдө көмүскө иштейсиң да. А көмүскө экономика эмнени алып келет? Коррупция. Коррупцияны деген үркүндөтөт. Ана жанандык башаламандык мыйзамсыздыктын бардыгына өбүлгө болуп берет. Ошон үчүн биз ошонун баарын түшүнүп текшерүү органдарына тыюу салганды мынакей биздин өкмөттүн убагында тийиштүү жарлыктарга, өкмөттүн чечимдерине кол коюлган болчу. Азыр мынакей ошолорду күчөтүп, ошол өкмөттө чыгарылган буйруктардын деген түздөн түз юридикалык жактан бекемдөөсү мынакей жарлыктар менен президенттин буйругу менен азыр бекемделип ишке кирип атат. Анткени жарлыкта ачык эле жазылып атат. Текшерүүлөр токтоткула. Текшерүүлөр жүрүп атса, алардын деген мыйзамдуулугун башкы прокуратура көзөмөлү орган катары текшерсин. Натыйжасында эмне болду, ошонун баардыгын анализдеп президентке бергиле деп маалыматты. Ошентип укук коргоо органдарынын деген тартибин аларды башкаруу тартибин баарын деген мыйзамдуулукка алып келип жөндөн жөн текшерүүлөргө тыюу салынды.